Бул көмүр Айлана Рафаэль аймагындагы атайын каттоодо турган жарандарга берилди. Жалпы 280 жаранга 300 килодон акысыз көмүр таркатылды. Алардын арасында Мир Ахмадовдордун да үй бүлөсү бар. Анын ден соолугуна мүмкүнчүлүк чектелген уул эске алынып, 600 кило берилди. Буга чейин 7 сом 50 тыйындан ушул эле алайдын көмүрүн алганбыз. 1 тонна түшүрүп, дагы жарымын көмүр арзандаганда түшүрөм деп жүргөм. Бүгүн бизге 600 кило берди. Үйдө өзүм пенсионер жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелүү балам болгондуктан экөөбүзгө берди. Чындыгында акысыз көмүр алганга аябай кубанып турам. Бул акыркысы эмес деп жатышат. Дагы келет экен. Буга чейин кышка карата 1 тонна отун камдаган үй бүлөлөр мынтип отунга болгон муктаждыктары чечилгенге кубанычта. Анткени Араванда аба ырайы башка аймактарга салыштырмалуу жылуу келгендиктен жаз эрте келип, көмүргө болгон муктаждык көп жаралбайт. Акысыз көмүр алгандардын арасында көп балалуу энелер жана Чернобыль Афган согушунун катышуучулары бар. 300 kilo. 6 kap. Oşa 6 kap kömürden basada Allah'a şükür deyip alıp bizge oşa mayıtlar gününe şükürler basıldı meğlavız. Бопты алдым, жакаман кызым. Мен көп балалуу энемин. Бул эске алынып көмүр берилип жатат. Чындыгында 7 сомдук көмүрдү акысыз салган аябай жакшы экен. Кубанып турам. Дагы кышында жаңы жыл алдында берилет дейт. Муну менен биздин муктаждыгыбыз чечилип жатпайбы? Бүгүнкү таркатылып жаткан көмүр негизин Араван районундагы Айлана Рафаэль аймагынын социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрүнө таркатылды. Жалпы 100 тонна көмүр келип түшкөн. Дал ушундай эле шартта дагы декабрдын 20-ларында 100 тонна көмүр келүүсү күтүлүүдө. Бул дагы ушундай эле тартипте таркатылат. Мындан сырткары аталган аймакта социалдык көмүр базасы иштеп жатат. Мында тоннасы 2500дөн 5500 сомго чейин көмүрлөр бар. Элге акысыз көмүр таркатуу 3 этаптан турат. Биринчисинде 280 жаранга берилсе, экинчиси 10 күн аралыгында жетет. Ал эми калганы 20 декабрга чейин берилип бүтөт. Элге акысыз көмүр таркатуудан сырткары аталган аймакта 180 тонна арзан көмүрдө атайын ачылган базада сатылып жатат. Бул да аялуу катмарга биринчи кезекте берилет. Ал эми акысыз көмүр берүүдө атайын демөөрчүлөрдүн жардамында ишке ашкан. Ошентсе да жергиликтүү бийлик жарандарды суук болуп кеткиче көмүр камдап алууга чакырат. Ал биздин бүгүнкү күндө социалдык базада 2 сом 50 тыйындан 5 сом 30 тыйынга чейин көмүр бар ар түрдүү. Кожо келин көмүрү, алай көмүрү, ушулар кожо келин көмүрүдөн алып келдирген көмүрүбүз бар. Баягы жекешкеден кичине кымбат болсо дагы суранды келе ошо элге беребиз. Сизден кичине жардам болуп калсын деп ошоге биз өзүбүз баягындай жүк машиналарды үйүштүрүп туруп, ошодон жүктөтүп алып келдик. Ошон үчүн бизге арзан түшүп калды. Учурда Араван району боюнча 7 жерде социалдык көмүр базалары иштеп жатат. Быйылкыга элди арзан отун менен камсыздоо үчүн 2000 тоннадан ашуун көмүр түшүрүлгөн. Учурда 1500 тоннасы сатылып бүттү. Көмөркендер менен негизинен кыргыз көмүр ишканасы мега деген бир ишканалар бар. Ишканалардан атайын ишкерлер сүйлөшүп алып келгендер бар. Тепорган айыл өкмөтүндө азыр кеченде кыргыз көмүр менен сүйлөшүлө жүрдү. Алар 100 тонна көмүр сос пакет көргөзөбүз деди. Ушундай ишканалар бар. Дал ушундай көмүр базалары Ош облусунун алыс айылдарына чейин ачылып иштеп жатат. Баасы 3 сомдон 5 сомго чейин сатылууда. Айжаңыл Турдумаматова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР, Ош облусу.